Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 24 июль 2026 жыл, Бишкек шаары алдыда Моссоветтен курс валютарды көргөзөбүз. Бул жак ремонт болуп атыптыр, туугандар. Мына монастырь эле турат. Доллар 87 сом 40 тыйын, доллар дагы түшүптүр, евро 99 сом 40 тыйын, рубль 1,052. Рубль өйдөлөп калган, бирок бул алмаштырылбаптыр. Анда эмесе биз менен чогуу болуңуздар, мен сиздерге көргөзүп берип турам. 1,06га чейин чыкты. Мынакей, ушул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом, рубль 1,058. 1000 рубльңиз 1058 сом, тенге 0,184, юань 18 12 сом 80 тыйын экен. Туугандар, инвест акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, рубль 1,058. Мынакей, эң жогору сайыз ЛТД акча алмаштыруу жайында болуп атат. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, рубль 1,06 тыйын, сатуу 1,07 тыйын, тенге 0,184, лира 1,70, сум 0,060. Сайыз ЛТД. Туугандар, биз менен болуңуздар, дагы көрсөтүп беребиз. Мына ушул жерде глобал акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, рубль 1,058, лира 1,80. Алтындын баасын да тарттык, куйма. Кирип көрсөңүздөр болот. Күтө туруңуздар, чыгат. Бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын, рубль 1,058. Көп жерде 1,058 рубль. Мына бул жагын дагы көрүп алсаңыздар. Реал кэш акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 99 сом 10 тыйын, рубль 1,058, тенге 0,185 тыйын, түрк лирасы 1,85, кытай акчасы 12 сом 80 тыйын. Мынакей, кыргыз алтынга келдик, биз сиздерге көргөзөбүз. Табло жаңыланып калыптыр. 1 грамм алтындын баасы 12 594 сом 50 тыйын, 5 граммдыкы 58 214 сом, 10 граммдыкы, туугандар, эң ходовой 115 195 сом. Мына, туугандар, 20 граммды 229 637 сомдон өткөзөсүздөр. Эгерде сатып аламын дей турган болсоңуздар, 1 грамм алтындын баасы 13 069 сомдон болуп атат 1 граммдыкы. 5 грамм 60 410 сом экен. 10 грамм 122 301 сомдон сатат. 20 граммды 244 787 сом 50 тыйындан сатат. Бул жер Кыргыз алтын фирмалык дүкөнү, куйма да бул жерде, туугандар. Негизи ушул алтынды азыр алса болобу, кандай ой пикирлерди жазыңыздар. Негизи узагыраак мөөнөткө алып сактап, акчаңыздар болсо ашыкча, мисалы да, кайра сатчы мурун. Азыр кандай болуп атат? Ой пикирлерди жазсаңыздар, туугандар. Мынакей, Кыргыз алтын куйма бул жерде. Бишкек шаары, Абдымомунов 195 адресинде жайгашкан, достор. Ушул жерден аласыздар, кайра ушул жерге эле алып келип сатасыздар. Башка жака алып барсаңыздар, албайт муну. 9:30дан 17:00га чейин иштейт экен, жекшемби, дүйшөмбү күндөрү эс алышат. Бирден лайк басып көрүңүз. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Баарыңыздарды бүгүнкү жума күнүңүздөр менен ыйык. Анда эмесе биз көргөзүп берип турабыз, ар дайым биз менен болуңуздар. Бишкек убактысы боюнча саат 11ден 20 мүнөт өтүп калды, туугандар.